Сиздер урматтуу мекендештер, бир бордошторум, мен сиздерди ушунчалык сагынып, баягы кусалык жүрөгүмө толуп, анан чыдабай жетип келдим да. Билет кымбат болсо дагычы. Мен көпчүлүк баягы YouTube'дан, Facebook'тан кайрылууларымда айтып жүрөм. Мен апам мондой мигранттын ыы деген, мигранттын көз жашы деген китеп жазган. Ошо мигранттардын көз жашын, мигранттардын азабын көрүп жүрүп, өзү дагы о дүйнөгө кете берди. Бирок мага ушул элге чындыкты жеткирчи, элибиз ойгонсунчу. Бул жактагы ушул биздин балдарыбыздын сөөгү эки жүз болуп кетпесинчи. Өз мекенине барып, төөлүктүү бактылуулукта, карылыкта көз жумсунчу. Ушунун баар жогун айтчы деп мага бир аманат сөздөрүн калтырып кеткен да. Чындыгында мен апамды жоготкондон кийин бул дүйнөдө корко турган, адамдардан корко турган эч нерсем калган эмес. Мен бир гана Кудайдан корком. А бирок ошол коркунучтардын эң чоңу Кудайым биздин мамлекетибизди алып койбосо экен, эгемендүүлүгүбүздү алып койбосо экен, биздин элибиздин пейили бузулуп, Кудайдан тиленбей, ушундай бир пейили бузуктар биз акыйкат жолдо бараткан партияны четтетип коюп, ушулардын айынан биз мамлекетибизди жоготуп албасак экен. Жанагы 6-чакырылыштагы барган чимкириктер барып, ошол жерде биздин тагдырыбызды талкалабаса экен деп, ушул партияны колдоп, ушул партияга демине дем болуп колдоп келебиз. Чындыгында азыр биздин мигранттар азап, тозокту көрүп, көздөрүнөн жаш агып, ушул жалгыз үмүтүбүз Адахан Мадымаровда. Ушул киши барса биздин үнүбүз жетет эле, карапайым чортамандын үнү жетет эле. Карапайым элдин үнү трибунада сүйлөнөт эле деп тиленип келишкен. Бирок тилекке каршы болуп көрбөгөндөй тоскоолдуктар болуп жатышат. Не деген гана каралоолорду жасап жатышат, өзүңүздөр көрүп жатасыздар. Мына азыр бизди жүздөгөн, миңдеген социалдык тармактарда биздин азаматтар, мигранттар өздөрүнүн чын жүрөгүнөн Кудайдан тиленип күтүп турушат. Мейли Адахан Кимсанбаевдин жеке мүнөзүн жактырбаган адамдар бардыр. Бирок элдин, энелердин көз жашын ойлобойсуңарбы ушул партияга бут тоскондор? Силерге эмне бир эле Адахан Мадымаров көрүнүп калдыбы? Ал кишини канчалаган биздин энелерибиз, жаштарыбыз колдоп атат. Ошолордун көз жашы силерге бир тыйынга татыбайбы дегим келет да. Адамдын жеке мүнөзүн кечирсе болот. Бирок мамлекетке кылган чыккынчылыгын кечирүүгө мүмкүн эмес. Мен ушул жерде менин мүнөзүм же басынан турганым бирөөгө жакпайттыр. Бирок мен мамлекетке чыккынчылык кылбагандан кийин эмне үчүн мени жаман көрөсүңөр деген сыңар эле эмне үчүн Мадымаровго мынчалык бут тососуңар? Ал мамлекетти эгемендүү, түбөлүктүү кармап турабыз. Биз жаркын келечекке жетелейбиз деген демилге менен чыгып атпайбы? Туруктуу оппозицияда кайсы бир партияга секирбей, өзүнүн партиясын башкаларга сатпай, бир бүтүн Кыргызстан деп, бир темирдей тартип орнотобуз деп жүрбөйбү ушул киши? Качан биз ушуну түшүнөбүз? Урматтуу мекендештер, буга чейин мен бир топ митингдерге катышкан, акыйкаттуулукту талап кылып, суранып келгенмин. Ар кандай провокаторлор арабызда болушу мүмкүн. Андыктан эч качан провокацияга алдырбайлы. Биз акыл эстүү, ушундай бир абдан адис, керемет инсанды колдогон колдоочулары биз дагы провокацияга алдырбаган, чыныгы, адептүү колдоочулар экендигин далилдеп коелу. Андыктан духуңуздарды түшүрбөңүздөр, биз тирүү кезде эч качан чындык өлбөйт. Рахмат баарыңыздарга. Рахмат.